Сен мусулмансыңбы? Альхамдулилля, мусулманмын, дейт. Эгерде мусулмансыңбы деген суроого жооп бергендин адебин билсе. Болбосо жөн эле дегендер бар. Мусулмансыңбы? Албетте, ата бабаларыбыз мусулман болгондор дегендер да бар. А сен мусулмансыңбы? Албетте, мен мусулманмын деп далилдеп коюшуң мүмкүн. Жети атам молдо болгон, үйдө чоң атамдын селдеси бар, 14-кылымдагы куран турат шыпта, а сервантымда толо көп курандар бар, Меккеден кошунам алып келген жайнамаз турат үйдө, о, мен мусулманмын дей беребиз. Эмнеге сен мусулмансың? Атаң мусулман болсо эле мусулмансыңбы? Эмнеге мусулмансың? Же мусулмандар ичинде жашасаң эле мусулмансыңбы? Эмнеге мусулмансың? Себеби сен мусулман болуп жашаганың үчүн мусулмансың. Мусулман эрежеси менен жашасаң, мусулмансың. Капыр эрежеси менен жашасаң, мусулман деп эсептеш кыйын. Күнүгө стадионго чыгып алып, мен футболистмин, мен футболистмин, мен футболистмин деп кыйкыра бер, футболист болбойсуң, эгер футбол ойнобосоң. Мен космонавтмын, мен космонавтмын. Кимдир бирөө мейли эми, космонавт экен деп коет, бирок сен космонавт эмессиң, эгерде космоско учпасаң. Мен мусулманмын, мен мусулманмын. Эгер өзүң капырдай жашасаң, кандай мусулман? Аллах арам дегенди арам деп билбесең, адал дегенди адал деп билбесең, кылба дегенди кылсаң, кыл дегенди кылбасаң, кандай мусулмансың? Куран окуганды билбесең, бир хадисти түшүндүрө албайсың. Али башың жерге тие элек. Али башың жерге тийип сажда кыла элек. Кандай мусулмансың? Эми Куранда деле бар да, эмне бар? Куранда мусулман муногу, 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 муногуну кылгандар деп турат. Анын бири да сенде жок, кандай мусулмансың? Оор маселе. Мусулмансыңбы? Альхамдулилля, мусулманмын. Эмне далил? Ашхаду ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммаду расулуллах. Анан беш убакыт намазым бар. Анан Рамазанда орозо кармайм. Анан байызам, зекет төлөйм. Анан мүмкүнчүлүгүм болсо, ажыга барып келем, иншаллах. Анан адамдарды жакшылыкка жетелейм, жамандыктан тосом, динимди жайылтам, акыйдамды коргойм. Альхамдулилля. Анда сен чындыгында мусулмансың.